رمضان يا خير الشهور، يا فضل رحمن غفور، فيك البشائر غيثها يهدي السعادة والسرور. أدرك مجيئك نعمة يحيي التراحم والشعور، اقبل إلهي صومنا وقيامنا أنت الشكور. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ليلة القدر خير من ألف شهر، تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر، سلام هي حتى مطلع الفجر. Урматтуу бир туугандар, бүгүнкү сабагыбызда Лейлатул Кадр же Кадр түн тууралуу бир аз сөз кылабыз. Алла Таала Курани Кримдеги Ал Кадр сүрөсүндө Лейлатул Кадр тууралуу Кадр түн 1000 айлардан жакшыраак деп айткан. Анан ушул кечеде, ушул түндө аябай көп периштелер түшөт. Алла Тааланын амр менен периштелер жана Рухул Кудус Жабраил алейхиссалам түшөт. Безини Раббихи мин кулли амр. Өзүнүн Раббисинин ар бир амр менен, ар бир буйрук менен. Саламун хия хатта матлаил фажр. Салам, тынчтык. Анан бул багымдатка чейин, фажрга чейин бул уланып турат. Периштелер түшүп турушат. Кадыр түн тууралуу элдин арасында, адамдардын арасында өтө көп жомок сыяктуу көп нерселер болуп калганда, анан адамдар Кадыр түн кандай экендиги, ал кандай түн экендигин билбей туруп, анан ар кандай жомокторго ишенип, анан айрым адамдар бири-бирине суроо да беришет. Кадыр түн качан болот? Анан кээ бир мечиттерден чыгарган календарьларда аны жазып да коюшат да, 27-түн деп Кадыр түн. Биз Кадыр түндүн маанисини түшүнүшүбүз керек. Алла Таала аны 1000 айлардан жакшыраак, абзелирээк кече деп айткан. Анан сүйүктүү пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассаламга Алла Таала Лайлатул Кадр же Кадыр түн качан экендигин да көрсөткөн. Бир хадисте пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам айтат, Алла Таала ага анык так кайсы кече Кадыр кечеси же Кадыр түн экендигин айткан. Анан Алла Тааладан ушул куш кабырды алып тышкары чыккан. Тышкарыга чыгып, анан ошону адамдарга да куш кабыр катары айтайын деп, анан караса эки адам бири-бири менен мушташып кетти, жанжалдашып кетти, урушуп кетишти. Пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассаламдын ою ошол жакка кетти, анан ал кайсы түн экендиги анын эсинен чыгып кетти. Ошондо пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам айткан, Алла Таала мага түшүмдө Кадыр түнүн көрсөткөн. Бирок бул адамдардын жанжалдашып кеткендиги себебинен ал азыр эсимден чыгып калды кайсы түн экендиги. Ошол үчүн силер Рамазан айынын акыркы 10 күндүгүндө аны так кечелеринде издегиле. Так кечелери 21-, 23-, 25-, 27- жана 29- Рамазан. Hazreti Ebu Hureyre razıyallahu ta'ala anhudan дагы бир риваят бар. Кимде ким Рамазан айынын орозосун ошо иман ахвалында жана Алла Тааладан бир сыйлык үмүт менен, сооп ниет менен кармаса, анын ушул Рамазанга чейинки баардык күнөөлөрү кечирилет. Мана ушул сүйүнчү кушкабыр берилген. Анан кимде ким Лейлатул Кадрда, Кадр түндө Алла Тааладан сыйлык алуу ниетинде, сооп алуу ниет менен эгер ал ибадат кылса, анын дагы мурунку баардык күнөөлөрү кечирилет деп айткан Алла Тааланын элчиси саллаллаху алейхи вассалам. Мана бул өтө чоң кушкабар, өтө чоң сүйүнчү. Бирок анын маанисин, анын маңызын биз түшүнүшүбүз керек. Бул жерде өтө эле чоң бир Алла Тааланын бир даанышмандыгы бар да, бир хикмат бар. Ошону Пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламга Алла Таала айткан, бирок аны ал айтайын десе, ушундай окуя болуп калат да. Рамазан айынын акыркы 10 күндүгү калганда, анан так кечелеринде аны издегиле деп айткан. Ушул жерде эгер так бир эле кече айтылган болсо, анда көңүл буруп көрсөңөр, кээ бир адамдар такыр эле мечитке барышпайт да. Анан Рамазан айы келгенде, анда мейли, кичинекей бир Алладан коркуп, анан мечитке бара баштайт. Же кээ бир адамдар бар, ал Рамазан айында да барышпайт, анан Рамазан айынын акыркы жумасын ал коштошуу жума деп, ошолго эле барышат да. Анан ушундай ой менен алар ибадат эмне, ибадаттын максат кандай, инсан эмне үчүн эмгек кылыш керек, аны эч билишпейт да. Ошол үчүн бир эле күнү барсам, ошондо мен бир аз намазга жыгылып, бир аз зикир кылып, анан Алланы ыраазы кылсам, ал жетиштүү болот деп ойлойт да. Сүйүктүү Пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам ушул жерде өзүнүн сүннөтү, өзүнүн акыбалы кандай, аны биз бул Рамазан айында болуп өткөн сабактарыбызда биз жакшы таанышып алганбыз. Ал Рамазан айында гана эмес, башка күндөрдө да ушунчалык Алла Таалага ибадат кылган, ушунчалык зикир чалган, дубалар сураган, узак убакыт ибадатка, намазга тургандыгы үчүн анын буттары шишип кетчү. Анан Рамазан айы келгенде, ал бир өзгөчө бел байлап, анан бир ошо киришкен да Рамазан айына. Себеби бул Алла Тааланын өтө маанилүү, өтө берекелүү, куттуу күндөр. Анын ар бир көз ирмеми бир өзгөчө куттуу. Ошол үчүн андан жакшылап бир жемиштүү пайдаланышыбыз керек деп, ушуну эми бизге бир сүннөт калтырган. Бирок эгер бир эле ошо Кадыр түндү, бир кечени белгилеп койгондо, анда адамдар Рамазан айында дагы уктай беришчү. Андан кийин ошол күн келгенде, анда бир аз эл катары адамдар менен туруп, анан биз ошо Кадыр түндү тосуп алдык деп эме кылчу да. Бул жерде Алла Тааланын элчиси саллаллаху алейхи вассалам бизге тынбай ибадат кылууга, чарчабай эмгек кылууга бизди үнтөгөн, бизди чакырган. Хикая сыяктуу бир хикая айтылат. Бир адам өлөр астында өзүнүн балдарына бир насыят кылган: «Балдарым, мана ушул жерде бул эгин талааларыңар бар, бир жерде бир казынаны көмгөнмүн да. Силер менден кийин, мен өлгөндөн кийин ошол казынага жетишүү үчүн ошол жерди казып эме кылсаңар, анда ошол байлыкка, казынага ээ болуп каласыңар да». Анда анын балдары ал кылган насыяттай аябай катуу эмгек кылып, ал жердин баарынан акырына чейин бүт баары кайра кайра чаап, аны казып, анан эме кылып көргөн, бирок эч нерсе табылган жок. Ошол жерден акылдуу бир мусапир өтүп баратканда, балдар ага: «Биз жердин ар бир бөлүгүн эме чаап чыктык, аны казып чыктык, бирок эч нерсе табылбады», — деп айтышты. Ал айткан: «Эй балдар, силердин атаңар ушул жерде силерди эмгекке чакырган, жалкоолонбогула, эмгек кылгыла деп. Ошол үчүн азыр бул жер, бул тала ушунчалык даяр болуп калды. Эми ушул жерде эмне эксеңер, ал алтынга айланат да». Анан чындыгында ал балдар ошол жерде ар кандай эгиндерди эгип, анан аябай чоң бир түшүмгө ээ болушту. Мына, Лайлатул Кадр деген ушул. Пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам: «21-кечеде туруп ибадат кылгыла, анан 22-де жата бергиле», — деп айткан эмес. 21-кечесинде эмгек кылгыла, эгер ушуга жетишпесиңер, анда 23-нү күтүп, ага эме карата эме кылгыла, бирок ортодо уктап калбагыла. Анткени дүйнөдө эгер эмгексиз адам эч нерсеге жетишпесе, анда руханий дүйнөдө дагы ал эмгексиз эч нерсеге жетишпейт. Алла Таала Курани Керимде ачык эле, өтө көз сөздөр менен айткан: «Адам үчүн ал кылган эмгегинен башка эч нерсе жок». Ал канча эмгек кылса, мына дүйнөдө биз көрүп турабыз, адамдар ар кандай жумушту же бизнесте, же ошо соода иштерин жүргүзгөндө, ага канча акча салса, канча мээнет кылса, эмгек кылса, ошого жараша ал ошого жетишет. Бул жерде Кадыр түн деген эмне? Силер Рамазан айынын башынан бери нафыл ибадатка. Парыздарга, садагага, башка жакшылыктарга бир маани берип келип жатасыңар. Эми Рамазан айы бүтөй деп калды. Мына ушул жерде Алла Таала силер үчүн бир өтө бир жашыруун бир казынаны койгон. Ал деген эмне? Хазрет Имам Махди алейхисалату вассалам айткан: адамдын дубасы кабыл болсо, кайсы бир көз ирмем Алла Таалага насип этип, ошондо ал сураган дубасы кабыл болсо, анан ал адам өмүр бою кетирген каталар, кемчиликтер, күнөөлөр эгер кечирилсе, Алла Таалага «Мен сени таптаза кылып койдум» деп айтса, анда анын ошол момент, ошол көз ирмем анын Кадыр түнү деп саналат. Ошол үчүн Хазірети Айша разиаллаху таала анха: «Эй Алланын элчиси саллаллаху алейхи вассалам, эгер ушул көз ирмемдер мага насип болсо, ушундай убакыт келгенден менин жүрөгүм сезип калса, мына ушул эле моментта Алла Таала мен тилеген баардык дубаларымды кабыл кылат деп сезсем, эң мыкты, эң ошо керектүү дуаны мага үйрөтүп койсоңуз», — деп суранган. Сүйүктүү пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам кандайдыр бир дүйнө байлыктарын же дүйнөдөгү бир белектер тууралуу «Муну сурагын, тигини сурагын, баланын ишиңден ошо болушун, оңунан чыгышын сурагын» деп айткан эмес. Кыска эле сөздөр менен: «Аллахума иннака афвун тухиббул афва фафу анни». Эй Алла, сен кечирүүчүсүң, сен кечирүүнү жакшы көрөсүң. Фафу анни, мени кечиргин. Мына кыска эле сөздөр. Адам дүйнөгө, пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам айткандай, мусулман болуп дүйнөгө келет. Төрөлгөндө ал мусулман болуп төрөлөт. Ал ушул жерде жашап, ушул сыноолор дүйнөсүндө жашап, анан ушундай Алла Тааланы ыраазы кыла турган амалдарды аткарып, анан Алла Тааланы кете турганда дагы, ал дүйнө менен коштошкондо дагы ага «Сен дүйнөгө кандай келген болсоң, мына ошондой кетип атасың» деп кушкабар берсе, ушундай сүйүнчү берсе, бул ошол адамдын Кадыр түнү. Мына пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам кандай бир улуу кушкабарды бизге берген. Кимде ким чын жүрөктөн тобо келтирсе, ал ошол жаңы төрөлгөн бир баладай, ымыркайдай болуп калат, бейкүнөө болуп калат. Рамазан айындагы бул Кадыр түн деген жашообуздогу ушундай бир көз ирмем. Качан биз Алла Тааладан: «Эй Алла, бизди кечиргин, бизге ыраазы болгун, анан эч качан бизге капа болбогун» деп дуа кылсак, ошол дуба кабыл болсо, анда бул биз үчүн Кадыр түн. Хазрати Имам Махди алейхисалату вассаламдын бир күндөлүгү бар болчу. Ошол жерде жазылган бир сөздөр бар: «Ияка набуду ва ияка настаин, ихдина сиратал мустаким, сиратал лазина анамта алейхим» деген сөздөрдү жазып, ошол жерден Ал Фатиха сүрөсүнүн астында Имам Махди алейхисалам урду тилинде ушундай сөздөрдү жазган: «Эй Алла, мага ыраазы болгун, анан бир жолу мага ыраазы болгондон кийин эч качан мен менен таарынбагын, эч качан мен менен капа болбогун» деп жазган. Урматтуу жамаат, чыныгы Кадыр түн мына ушул. Эгер Жараткан бизге ыраазы болсо, биздин баардык кемчиликтерибизди, күнөөлөрүбүздү жок кылса, анан бизге ушундай бир жарлык жазып берсе: «Мен сени кечирдим, мен сага ыраазымын. Я айятухун нафсул мутмаинна, иржи ила раббики разиятан марзия, фадхули фи ибади вадхули жаннати». Эй бейпелдик тапкан жан, кел, мен сага ыраазымын, сен мага ыраазысың, анан кел, менин пенделериме кошулгун, менин бейишиме киргин. Эгер кайсы бир Рамазан айынын кайсы бир кечесинде ушул үн бизге де угулса, ушул нерсе биздин жүрөгүбүз Алла Таала тарабынан салынса, анда бул биз үчүн Кадыр түн. Ошол үчүн бул дүйнө адамдардын сөздөрүнө алданып, анан кайсы бир мезгилде ушундай бир бизге эмелер көрүнөт, мен ушуну көрдүм, баланча бир асмандан болот. Адам ушундай бир даражага көтөрүлгөндөн кийин, ушунчалык тазаланып, Алла Тааланики болуп калгандан кийин, Алла Таала каалагандай жол менен ага ушул белгилерди көрсөтүшү мүмкүн. Анан эң жакшысы, адамдын жүрөгү сезе баштайт: мына ушул Жараткан менин дубаларымды кабыл кылды деп. Алла Таала баардыгыбызга Кадыр түндүн маани маңызын түшүнүүгө жана ошондой жараша пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам жана анын сахабалары Кадыр түндү кандай тосушкан болсо, ошондой тосууну Алла Таала бизге да насип этсин. Амин. Ва ахиру давана анил хамдулиллахи роббил аламин.